Мурдагы президент Алмазбек Атамбаев экс-президент макамынан ажыратылды. Мындай чечимди бүгүн жогорку кеңештин депутаттары кабыл алды. Аны иммунитетинен ажыратуу тууралуу токтом долбооруна жыйынга катышкан 110 депутаттын 103 макул болду. Бул маселе жогорку кеңеште 13 июндан бери дээрлик 8 баскычта каралды. Белгилүү болгондой экс-президентке демилгелүү топ тарабынан 9 айып коюлган. Убактылуу депутаттык комиссия булардын 6-ону негиздүү деп таап, башкы прокуратурага жөнөткөн. Көзөмөл органы 6-онун 5-өнү жүйөлүү айыптоолор деген корутунду чыгарган. Ага ылайык мурдагы ажоого 5 пункттан турган күнөө коюлууда. Теманы Амантуруш Эргазиев улантат. Экс-президенттин кол тийбестигин алуу маселеси акыркы 3 аптадан бери жогорку кеңеште каралууда. Ал дээрлик 8 баскычта каралды. Бүгүн эл өкүлдөрү акыркы чекитти койду. Эң алгач башкы прокурор Өткөрбек Жамшетов баяндама жасап, мурдагы ажого карата коюлуп жаткан айыптоолор тууралуу кенен маалымат берди. Атамбаевдин тапшырмасы менен анын координациясы жана түздөн-түз көзөмөл алдында Батукаевди мыйзамсыз бошотуу уюшулган. Бул иш коррупциясыз жана мыйзамсыз ыраазычылык алуусуз болгон эмес деп ойлойбуз деген күнөө коюу боюнча Кыргыз Республикасынын Ички иштер министрлигинин тергөө кызматынын өндүрүшүндө Кыргыз Республикасынын Жазык кодексинин 319 беренесинин 1 бөлүмү менен катталган сотко чейинки өндүрүш иши тергелүүдө. Баардыгыңыздарга белгилүү болгондой, Батукаев Азиз оор жана өзгөчө оор кылмыштарды жасагандыгы үчүн 2006 жылдын 3 августунда Чүй областынын Аламидин райондук сотунун өкүмү менен 16 жыл 8 айга эркиндигинен ажыратылган. Бирок экс-президент Атамбаев Батукаев уюшулган кылмыштуу топтун лидери, мыйзамдагы ууру кайман атына ээ экендигине, коомчулукка жана мамлекетке өзгөчө коркунуч жаратаарына карабастан, аны жаза өтөө жайынан мыйзамсыз бошотууну чечкен жана бул багыттагы иш-чараларды уюштуруу жагы Кыргыз Республикасынын улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитеттин төрагасы Атакановго тапшырылган. Бул мурдагы президентке коюлуп жаткан күнөөлөрдүн бирөөсү гана. Мындан башка төртөө бар. Алар Койташ айылындагы жер тилкесин алуудагы мыйзам бузуу, акча адалдаган АК Инвест компаниясына катыштыгы, Бишкек жебин реконструкциялоодогу коррупциялык схемаларга аралашкандыгы жана Бишкек жебине көмүр ташыган компаниянын кызыкчылыгын коргогон деген айыптоолор көзөмөл органы тарабынан негиздүү деп табылган. Башкы прокурордун баяндамасынан соң суроо берүү үчүн кезекке 47 депутат жазылды. Алгачкылар болуп сөз алган депутат Асель Кодуранова Атамбаевга каршы берилген Атахановдун көрсөтмөсүн ачыктоону суранып, тергөөгө мурдагы президентти эмне үчүн чакырган жоксуңар деген соол салды. Мейли анда Атахановдун көрсөтмөсүн баарыбызга таратып бериңиз же 10 секунд. Баарыбызга таратып бериңиз же азыркы убакыттан Атахановдун көрсөтмөсүн окуп бериңиз. Асель Сөзбековна, мага бул мыйзам жол бербейт. Мен сизге окуп да бербеймин, копиясын да бере албаймын. Экс-президенттин статусу алмайынча президентти чакырып, адан бир түшүндүрмө алганга мыйзам бизге жол бербейт. Эгерде сиздер экс-президенттин статусун алып берсеңиздер, официалдуу түрдө повестка менен чакырылат. Өзүнүн өкүлү менен келип көрсөтмө береби, өзү келип береби, ал мыйзам талабына ылайык болот. Башкы прокурор ар бир эл өкүлдөрүнүн суроолоруна тиешелүү тартипте жооп берди. Кезекке турган ар бир эл өкүлү жоопсуз калган жок. Банктардагы Атамбаевдин эсептеринде арыз салынды деп маалымат чыкты. Ушул туурабы? Бул туура эмес. Эч кимдин эсептерине камак салынган жок. Мына прессага чыккан 2010 жылы Демир банкта Атамбаевдин счетунда 0 доллар счет эшти болгон эмес. Бирок президент болгондон кийин 2011 жылы 3 миллион доллар пайда болгон. Кыргызстанда бир жылда 3 миллион доллар табыш жасаш өтө кыйын да. Ушу боюнча силерде маалымат, информация барбы? Бул да прессага чыккан маалыматтар. Бүгүнкү күндө бул мыйзамсыз байуу, коррупция козголгон кылмыш иши боюнча тергөө амалдары жүрүп жатат. Ошонун кылмыштын тегерегинде бардыгы чечилет, каралат. Ошо жана Субхани Пархати деп көп айтылып калды, соц сеттерден сүрөтүн көрүп атабыз. Ал Кыргызстандын жараныбы, Кыргызстандабы, анан томоло жетим деп дагы жазып атышат да. Эн атасы бар немеби же чын эле томоло жетимби? Пархати Субхи Вуфуерович
91 жылы 27 майда Каравалта шаарында төрөлгөн. Мунун апасы, атасы апасын өлтүрдү деген шек менен убагында Казакстанга качып кеткен экен. Анан бул бала Пархати Урумчидеги өзүнүн тайына тайтасын колуна чоңойгон. Азыр Каравалта шаарында өзүнүн бир туугандары ошо апасы тараптан муну опекунга алып карап жүрүшкөн. Улуту боюнча казак. Кыргызстандабы? Кыргызстандын паспортун алган, Кыргызстандын жараны бүгүнкү күндө муну аныктап издөө боюнча чаралар, иш-чаралар жүргүзүп жатат. Мен айтайын дегеним, нарк бузулду, шарт бузулду, калкты бузайын деди, шарт бузулду. Сөзүмдүн аягында эгерде куранды болсо, куранды бузса кудайдын жазасын тартат. Мыйзамдуу болсо, мыйзамдуу бузса соттун жазасын тартат. Антты бузса каргыстын жазасын тартат. Сөзүм аягында урматтуу чүйлүк туугандар, кимде ким чүйдү бөлүп кетем десе, ала мединди бөлүп кетем десе, арашанды бөлүп кетем десе, ал Кыргызстандын көзүн оеп алганга барабар. Ал төөлүк каргышка алат. Биз кечээ эле Жусуп Абдрахманов жөнүндө фильмди көрдүк. Ошол бүт өмүрүн сайып коюшуп ушул мамлекетти түзгөн. Элестетип көрүңүздөр Жусуп Абдрахманов эшинин алдына таш төктүрүп алып мамлекетти коргоп атканын, ат чамбалдарды алып келип алып мамлекетти коргоп атканын. Ошон үчүн бүгүн баарынан эл мамлекеттүүлүк жана мыйзам тарапта болушубуз керек. Чечимди колдоп берип коюңуздар. Дээрлик 1.5 саатка созулган суроо жооптун жыйынтыгы менен эл өкүлдөрү добуш берүүгө өттү. Жыйынга катышкан 110 депутаттын 103 экс-президенттин кол тийбестигин алуу тууралуу токтом долбооруна макул деген добуш берди. Мен ойлойм, кандай кишиге, кандай Кыргызстандын жаранына күнөө тагылбасын, текшерилип туруп акталса, элдин баарына тең мындайча ачык болот. Эгерде андай фактлар жок болсо, жок деп жарыкка чыгат. Мунун баары тең биздин тарых, кийинки бийликке, мындан кийинки да бийликтерге мен ойлойм бул сабак болуш керек. Бул азыр бүгүнкү эле эмес, кечээки эмес. Деги эле бул тарыхка биздин Кыргызстан тарыхында туура нерсе. Бул бир топ мамлекеттерде болот, демократияны тамдап алган мамлекеттерде болот. Ошон үчүн баары тең ошон үчүн билип жүрүш керек, кандай кызматта болбосун, что баягы убагы келет, жооп бериш керек да. Эгемендүүлүк алгандан бери туура айтып атасыңар, бул тарыхый чечим болду. Буга чейинки президенттер мындай жоопкерчиликке тартылган эмес. Эми ал революция болду, башка дейбизби, качып кетишкен, башка анан заочно соттолушкан. Ал бүгүн эми депутаттар өзүнө жоопкерчиликти алышты мыйзам чегинде. Бул эми калганын тергөө иликтейт. Генпрокуратура кандай биздин берген доолорго кандай баа берет, эми муну убакыт көрсөтөт. Президенттин жана экс-президенттин ишмердүүлүгүнүн кепилдиктери жөнүндө мыйзамдары, регламенттин анан ошол комиссиянын жобосу толук сакталды. Бүгүнкү күнү аталган маселе жогорку кеңеште каралып, толук кандуу 103 добуш менен депутаттар экс-президент Алмаз Атамбаевдин экс деген макамын алып салуу жөнүндө чечим кабыл алынды. Белгилүү болгондой, экс-президентке демил келүү топ тарабынан 9 айып коюлган. Убактылуу депутаттык комиссия булардын 6-ону негиздүү деп таап, башкы прокуратурага жөнөткөн. Көзөмөлү органы 6-онун 5-өөнү жүйөлүү деген корутунду чыгарган. Ага ылайык, мурдагы ажого 5 пункттан турган күнөө коюлууда. Кыргызстандын эгемендүүлүк тарыхында деги эле Орто Азия өлкөлөрүндө мындай экс-президентти сот жоопкерчилигине тартуу жараяны болгон эмес. Мындай кадам өлкөдөгү демократиялык жыйлардан кабар берет. Эми тергөө органы мурдагы президенттин айланасында айтылып жаткан айыптоолор боюнча дыкат иликтөө жүргүзүүсүнө эч кандай тоскоолдук жок. Белгилей кетсек, ага Кылмыш жаза кодексинин 319 коррупция беренеси менен айып тагылууда. Бул берене өтө оор кылмыштар үчүн колдонулат. Мурдагы президент Алмазбек Атамбаев кечээ Батукаевдин иши боюнча Россия президенти өз оюн билдирет чыгар деген таризде билдирүү тараткан. Ал арада расмий Кремль бул маселени өлкөнүн ички саясаты экенин айтып мат кылды. РИА Новости агенттигине жарыяланган маалыматта Кремлдин пресс катчысы Дмитрий Песков Россиянын өлкөнүн ички ишине аралашууга акысы да, ниети да жок экенин билдирген. Амантур Шергазиев, Нурдан Карыпбеков, Пирамида.